Жогорку кеңештин депутаты Искак Масалиев Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердүүлүгүнүн кепилдиктери тууралуу мыйзам долбоорунун 12-чи беренесин өзгөртүү керек экендигин сунушташкан. Ал мыйзамда экс-президент толугу менен кол тийбестикке деген жазылып калгандыгын маалымдаган. Депутаттар берген сунуш негизинде мыйзам кабылданып калса, анда экс-президентти жоопко тартыш үчүн Жогорку кеңештин 3-төн 1 депутаты сунуштап, көпчүлүк депутаттар колдоп, башкы прокурор макулдук берип, анан 3-төн 2 депутаттар макулдук бергенден кийин жоопко тартса болот. Мындай ордошкон азыркы иштеп жаткан президент эле болуп калды. Эгерде экс-президент кандайдыр бир кылмыш кыла турган болсо, анын кол тийбестигин алып сала турган механизмди парламент карап чыгуусу керек. Башкача айтканда, экс-президенттердин кол тийбестигин алып салуу процедурасы импичменттин процедурасынан жеңил болбош керек деген пикирден. Ал эми эксперт Айылчы Сарбаевдин баамында кол тийбестик формалдуу нерсе экендигин айтып билдирди. Эми кол тийбестик деген бир мамлекеттик деңгээлдеги маанилүү кызматтарда турган адамдар кандайдыр бир деңгээлде ушу именно коррупционерлер менен күрөшүү учурунда ар кандай бир кыйноолорго, ар кандай бир каршылыкка учурабаш үчүн колдонула турган нерсе да. Масалиев менен Зулышевдин мыйзам долбоорунда өзгөртүүлөрдү 12 февралда парламенттин конституциялык мыйзамдар боюнча комитетине киргизишкен эле. Өз кызматынан кеткенден кийин экс-президент саясий ишмердик кыла албайт. Ал Мамаргандагы же саясий партиялардын жетекчилик кызмат ордунда иштей албайт. Эгерде ал бул талаптарды бузса, анда ал экс-президенттик берилген кепилдиктери менен артыкчылыктардан ажыратылышы мүмкүн. Экс-президентке жана анын мүлкүнө кол тийбестик кепилденет, бирок ал абсолюттук эмес. Эгер башкы прокуратурада мурдагы өлкө башчысы өзгөчө оор кылмыш жасаган деген шек болсо, экс-президент кол жооп калышы мүмкүн. Бул учурда башкы прокурор парламентке кайрылат. Ал эми өз кезегинде экс-президенттин кол тийбестигин ажыратуу же ажыратпоо керектигин чечкен атайын комиссия түзөт. Депутат Курманкул Зулышев мыйзам долбоору өтүп кеткен мөөнөт тагыраагы 2007 жылдын 23 октябрь менен кабылануу сунуштады. Кол тийбестик деген болбош керек. Болбош керек. Баары бирдей болуш керек. Азыркы могу кыйын кырдаалдарда мына орустар моонтуп турганда, Кытай моонтуп такымдап турганда, дүйнө моонтуп олку солку болуп турганда бизден кыргыз коомчулугунан заман тактыкты талап кылат. Мыйзам долбоорго өзгөртүүнү киргизүүнү депутат Искак Масалиев жана Асил Кудунова колдошкон жок. Алар конституциялык мыйзам боюнча комиссиянын курамына киришет. Я думаю, что неприкосновенность. Негизинен укуктуу өлкөдө кол тийбестик керек деп ойлойм. Бирок азыркы Кыргызстандын саясий өнүгүүсү жактан алып караганда, саясий партиялардын артында корпоративдик топтор, кызыкчылыктар турганда, ошону менен коомчулук буга жаңы көнүп атат. Ошондуктан экс-президенттердин кол тийбестигин алуу негизсиз деп ойлойм. Эгер мыйзам долбоору парламенттен өтүп, аны конституциялык палата жактырса, анда кызматтагы президент мыйзамды бузуудан же дагы башка туура эмес иш жазоодон оолак болот. Президент кызматка киришкенден тарта мыйзам чегинде гана иш жүргүзүүгө даяр болушу керек. Колдо таап ишке киришсе, ажолордун ишмердүүлүгү таразага салынып, бура баскан кыйшык кадамдары үчүн мыйзам алдында жооп берип калышат. Алымбек Бектурганов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.